Таңшола көрсөтүүсү азыр болсо бизге дагы бир кызыктуу, таланттуу кыргыздын мыкты жигиттеринин бири аткаруучу мырзабыз Ильяс Андаш келип калды. Көптөгөн жаңылыктар менен келиптирсиз. Саламатсыздарбы, кутмандуу таң кыздар менен. Силерге кошулуп калганына дагы бир ыраазымын. Бардыгы тилекке эфирден бизди көрүп атканыбыз бул кандай гана бакыт э. Тикелебай туруп алып эле. Тикеле э. Тилекке дейби? Тикеле. Түптүз деген дагы бир маанисти. Түптүз. Кандай жаңылыктарыңыз менен келип калдыңыз? Иштеп атабыз, кыймылдап атабыз, Кудай буйруса 30-апрелде чыгармачылык кечемди берем. Баарыңыздарды күтөм, келиңиздер, сиздер үчүн жакшылар, жандуу музыка, жандуу үн болот. Ушул чыгармачылык кечелер деп калдык, мындай аркы терки жагын карасак, барган сайын сахна адамдары ошол жандуу үнгө сахналаштырган ошол кечелерге көңүл бура баштагандай сезим калтырды менде. Себеби сиздер дагы көрүшүн табитин жакшы баамдап билип турсаңыздар керек. Деги эле чыгармачылык кечелердин даражасы, деңгээли өстүбү жеке мага ошондой сезилип жатат. Ооба, сөзсүз түрдө өсүп атат. Көбүнчө жеке концерттердин сапаты өсүп атат. Ага деген көп акча салынат, каражат салынат. Анан эми айтып койсок, фонограмма менен ар бир ырчы тойдо дилер да берет, биякта дилер да берет. Ошолорду ырларды эле карилер радиодон угарат. Андай болбосун деп атабыз да. Ар бир ыр жаңыча жасалсын, жаңыча кайра иштеп чыктык. Ошол концертте бүт ырды алган ырларым жаңырынча аранжировка, жаңыча музыка башкача болот да. Анан угарман дагы мындай көп ырчылардан талап кылгыла деп да айтмакчымын. Тойлордо болобу, майракелерде болобу жандуу ырдаткыла, каражатын төлөп аткандан кийин жандуу ырдатып сапаттуу музыка уккула. Өттө урушмас эле ортого салып кой депчи Ильяз. Сиздин демек кечегиңиз жандуу музыка жана оркестр менен коштолуп атпайбы? Живой состав, джаз бэнд. Джаз бэнд болот экен. Жандуу үн деп биз өзүбүз баягы плюска көндүрүп койгон судайбыз да. Анан ошо концерттик негизи чыгармалар жаңыдан жазылып чыгат, концерттик версиясы болот. Бул нерсени баягы кылуудан демек ырчылар тартынбаш керек. Ооба, сөзсүз түрдө ырахат гана алыш керек. Болгону бул жерде каражат маселеси турат, эми каражат маселесин Кудай буйруса чечкенге аракет кылып атабыз. Бирок эң негизгиси өзгөчө болот да. Бир жолу музыка таануучу десем болот Кыргызстандагы агайыбыз айтты эле. Азыркы учурда ырчылардын саны дагы абдан көп, ошол эле ошону менен катар сапатсыз музыка да көбөйүп атат. Бул нерсе адамдардын эстетикалык табитин бузушуна алып келет деп. Сиз бул көз карашка тааныгандан мен көп болду. Кандайсыз? Бул жагына мен өзүмдү кошпойм, ошондуктан бул жагын деле биле бербейм. Бирок музыканын жанрын, сапатын түшүрүп аткан сөзсүз түрдө болот. Ал деген бардык тармактарда жаманы да жакшысы да болот. Бул закон ченемдүүлүгү, буга жөн гана баш ийиш керек. Алга сүрөп чыгат деп мен ойлойм, келечекте жалаң жакшы сапаттуу музыка баардык бир алдыга сүрөп чыгат. Сиз өзүңүз көпчүлүк учурда кайсы жанрды тандайсыз? Мен өзү өзүм эстрада поп R&B жанрында ырдайм. Өзүм жакшы көргөн ушундай да, бирок азыркы учурда ушул колориттүү ырларды колоритинен алыстатпай, бирок эстрада поп жанрга салганга аракет кылып атам. Акыркы чыккан ырыңыз дагы эл абдан кубануу менен кабыл алды окшойт. Аны эмнеден улам ырдап калдыңыз? Акыркы дегенде ушул концертке жараша соңку ырларым көп ыр жазып үйдү. Быйыл эле көп ыр жаздым. Анан сиз ошо айтып аткансыздай «Водовоз» деген чыгарманы айтып атсаңыздар керек, себеп деген акыркы клип ошол болгон да. Анан буга себеп биздин жалаң эле лирикалык ырлар көбөйүп кеткен да. Анан шаңдуу ырларды мына өзүңүздөр билгендей ачуу айран менен кандай элдердин маанайын көтөрдүк. Ошондой эле маанай көтөрүүдө процессте жүргүзүлгөн чыгарма, бирок жалгыз гана Кыргызстандын эфири менен чектешип калбай, коңшу Казакстанга да көп тойлорго, маанекелерге барып калдыккандан ал жактын дагы бизге публикасы керек болгондо, анан анысы кандай, бизге арга жок, аны кыргызча ырдай албайбыз. Себеп дегенде бул эски ыр, Советтер союзунда хит болгон ыр, ал кезде союз болчу. Анан ал Сарой деле казакча ырдагандай болуп калат да. Анан Водовозду кыргызча ырдаган гажети болгон. Ошондо коңшу казак эли, биздин боордош эл кандай кабыл алды ырды? Ырды эми азырынча тойлор менен эметип атам. Анан ушул концерттен кийин ойлоп атам, мындай каражатын салып эле ушул Казакстандын чоң сайттарына салганга аракет кылам. Деги эле казакстандык сайттар, медиа жана шоу бизнес дүйнөсү канчалык деңгээлде кыргыз ырларын, кыргыз жыттанган, Кыргызстандан чыккан товарды, продукту кабыл алышат? Алардын шоу бизнеси биздикиндей эмес, ачык эмес, алардын жабык экен.
Hiç kanda Kırgız çağırdan gol boyutken, Kırgızstan'dan mı depte etkan gol boyutken, kanca ırçı baykeleri salarına atlanır da çöpten. Ökünüştü sütte caman görüyorum da mı? Bizden gene de Kırgızstan nasileni yazdım da. Ayağı az bol konu kalkıvız mı? Uşumda da biz başka Özbekistan komşu memleketleri özümüzün rına gözlü bir potkemiz de. Televizyonu açıp etkemiz, radyo açıp etkemiz, salar gelgile konsertlerde koyuladıp. Çanan bizde alacak çıkarganga hiç kanday возможность жок да. Мүмкүнчүлүк жок. Бизди чыгарбайт, бизди Өзбекстанга да киргизбейт, Казакстанга да киргизбейт. Биз аябай камалганбыз да. Анан ошон үчүн Аргастан алардын тилин дарш керек болуп аткан. Азырынча ошол жагы өрчүй элек да. Чоң бир мындай ойго ташты салдыңыз да, эми ушуну ары бери оонап, эфирден кийин дагы YouTube'дан да чоң талкуулар жаралат окшойт. Эми кайрадан сиздин чыгармачылыгыңызга кайтып келсек, Курал Чокоев менен бирликте дуэт жараттыңыздар. Дегиле сиз дуэттерге Kançalık dengeli açıksız sebebi bir baykasam ayrım atkırıcılar şu biraz egosun özlük bayağı sahnasın bürüğü birikisi değil. Siz aytkanda ile men de oşonda bolçumun anday göbele düetirde vermeyim, göp sunuştar tüsüdülerde vermeyim. Bırak Kural ekos ayvay göp toylarda gezdiyişkendikten anan göp marakelerge başka le diskoteka 80'lik yıl bu antraktörlerde per barf alamıstan çok orada çık. Ekosten kabakta çok yoğun ballar atarım da halı öyle getirmiş. Anan gel bir ırcaz koy böyle degen bir ideya gelgen o şu ideyanın arkasında mı? Aç ayran Seyid Ahmat'tın ırdı çık oturat. Anan iş jaraştı. Оңой да болду, анан элге да жетти. Эми бирок эми келечекте дагы башкалар менен же дуэт ырдайын деген азырынча ой жок. Сиздерди жаздырууда эмнеге көңүл бурасыз жана ырды жаздырууда ошол эле учурда ырды ырдоодо эмнеге өзүңүзгө жол бере албайсыз? Мен азыр жол бербей калдым, өзүм жазган сөздөрдү ырдабайм. Сөйткенде көп сыналы пикирлерге калып койгом ошондо. Сиз өзүңүз да жазып келгенсиз. Өзүм жазчумун, анан көп тиле текстерим бар да, анан тилекке каршы өзүм ошого жол бербейм. Өзүм сөздөрүмдү ырдабайм, бирок музыкага аябай сап эме берем, маани берем. Бир нерсеси чакпаса кайра-кайра ошол студияга элдер бир эле жолу барып ырын жаздырып алып кетип аткан да. Мен бир айлап жүрөм да. Анан азыр байке эжекелер үстөлө менин ырларым жазып бериткандар алар деле билет. Алар да тажатам, ай сайын барам, бул жерим мындай болуп калды, тийнеп болуп калды. Чын айтканда эле ошондой эле болуп калды. Илияс кел тагы деген эле чыгар. Музыканын качествосу чыкмайынча мен жүрө берем да. Жакшы да. Сиз өзүңүз рульда кетип бара жатканда өзүңүздүн ырларыңызды угасызбы дегеле, сиздин плейлистиңизде өзүңүздүн ырларыңыз жаңырып турабы? Машинемде да музыка, өзүмдүн ырларым жок, телефонумда да өзүмдүн ырларым жок. Өзүмдүн ырларымды уга албайм. Мындай бирөө, мындай жалгыз балким жаңы жазганда угармын, анан бирок жанымда бирөө болуп калса катар үйөм. Эмкисине катар үйөм. Сиз жогоруда айтып калдыңыз, өзүм жазган саптарга мындай бир терс пикирлер келгенде бир мындай. Демек сиздин, сиз үчүн, Илияс Андаш үчүн коомдук пикир угармандардын, көрөрмандардын пикири. Жок, сын пикир, акындардын сын пикири. Угармандардыкы балким бир жери туура, бир жери туура эмес болуп калышы мүмкүн. Бирок акын байкеле эжекелерден аябай көп уккам да, мындай сөздөрдү туура эмес жазат экенсиң деп ошондуктан анан мен өзүмдү чын эле ал адабият тил жагынан өзүмдү ылдыйраак сезген, өрчүтүш керек экенин билген соң сөз жазбай калган, бирок музыкадан алыстабайм. Музыканы кепилдик бере алам. Кичине де болсо дагы, бир жылда бир илхом келсе дагы, кичине болсо да музыкага көзүм жетет, алып колуман келет. Сиз ырды жазууда сөзүнө маанини көбүрөөк бурасызбы же музыкасына? Жок, музыкага көңүл бурам. Өзүм музыканттын да, анан окуу жайда да музыканы окугам, өзүм кафеде чоңойгом, ырдагам, ошон үчүн көбүнчө мазмунга, мелодиясына маани берем да. Айтыңызчы, сизге бир кыска экспресс шоу жаратып бере аласыз, аны билебиз. Сиз душ болуп атканда же шишке бек бышырып атканда же бир мындай жакшы учурлар болуп калат го, өзүңүз каалаганда кайсы ырды кыңылдап ошол образды биз үчүн жаратып бере аласызбы, Илияс Сыранович? Илияс бир окуянын ичинде машинада пробкада турат же болбосо күтүп атат бирөөнү, анан Илияс мен жаман сапатым бар деп келинчегим айтып калат да, мындай машинеде отурсаң же мурдуң чукуйсуң же тишиң чукуйсуң же кулагың чукуйсуң деп, анан анысыганда жөнчү элдер карап атпайбы десем, мен привычка алып калганда эчтеке деле чукуй турчу, эчтеке деле жок болсо деле мындай чукуна бериш керек да. Анда келинчегим жанында отуруп эле колуму алып коюп берет да, мындайбактырбай эле башка өтүрлү ой анан биякты мындай карап калсаң бирөө карап аткан болот да, анан
алмаштырып коясың. Демек, ырдабайсыз. Ошондо кандайдай кайсыларды кыңылдап коесуз ичиңизден? Ырдабайым деле, бирок ырдаганда мен көбүнчө мындай болот го, эртең менен туруп-туруп телевизор же радиону сайып койсоң, кайсыр биринчи болуп угулса, ошол биринчи чыга. Эчкилер деп жүрөт анан, ансы кандай бүгүнкү азыр сиздердин эфир келгенде биринчи ыр эме болду. Таба албайсың, издеп таба албайсың. Сиздер 30-чу майда мындай мүмкүнчүлүктөрдү издеп таба албайсыңар. 30-чу май күнү биз сиздер менен Ильяс Андаш менен бирликте чыгармачылык апрелди кечиребиз. Апрель. Жакын калды, мына саналуу күндөр калды. 4 күн калды. Күтөбүз достор. Ильяс Андаш сиздер үчүн. Сиздерге ырасчылыкты билдиребиз. Ал эми программа биз дагы жыйынтыктап азыр Ильяс мырзага өткөрүп бермекчибиз. Сиздер менен бирге 3 саат бою темалуу саякат болду. Эркин жана Каныша кызматыңыздарда болдук. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Биз сиздерди сүйөбүз, урматтайбыз. Албетте сагынабыз. Жакшылыктар жолдосун, көрүшөбүз.